Достор, барыңыздарга ассаламу алейкум. Акыркы видео роликте биз балансыбызды $2888 чейин көтөргөн элек, телефон менен торговля кылып, бүгүн достор кайрадан биз телефон менен эмес, компьютер менен торговля кылып. Валютная пара австралиец, новозеландец OTC, 15 секунддук таймфрейм, 30 секунддук таймфреймде бизде спад цены. Көрүп тургандай деле бизде ситуация бул жакта мондай. Давайте көрсөтүп кетейин. Мынакей линия, астыңкы линия дагы бар. Мынакей. И коридорубуздун бизде ичинде график жылып жатат да, мынакей. И приблизительно биз байкасак болот, бизде мынакей азыр спад болуп атат, график түшүп атат данный моментинде. И 1 мүнөткө бул жакта $20 снижение качамын да. Снижение кача беребиз, анткени тренд бизде нисходящий болуп атат да. Также бул жакта бизде көрүп тургандай деле бул жакта бизде мондай спад болуп аткандыгын давайте көрсөтүп кетейин. Мынакей подъем, понижение, подъем, понижение. Бул жакта бизде паттерн голова и плечи болуп тур, да, и бул жакта бизде медленный спуск болуп атат да, медленный мондай спуск, и ошондуктан сделкабызды бул жакта астык эле ача беребиз да. Так, сделкабыздын жабылышына 20 секунд. Опасный момент. Так, 15. И отлично. Бул сделкабызды дагы. Так, опасный момент кайра көтөрүлүп кетейин деп атат. 4, 3, 2, 1, 0 есть. Плюс кийинки валютная пара австралиец, швейцарский франк OTC. Бизде графигибиз уровенибизге келди. Бул жактан 1 мүнөткө снижение кача беремин. 3 опцион пониженияга. Мынакей уровень сопротивления. Биринчи уровень сопротивлениябызды мындай насквозь эле пробивать этип кетти. И бул жактан бизде азыр ретест болуш керек да. Ушул уровеньге чейин, мынакей астыңкы уровенибизге чейин ретест болуп түшүш керек да. Если түшпөсө, анда бизде мынакей үстүдө дагы бир уровень бар. Ошол жака көтөрүлүп кетишүү мүмкүнчүлүгү бар да азыркы графикте. Если көтөрүлүп кетсе, анда үстүрөк уровеньден, мынакей үстүнкү линиябыздан перекрытие кылып дагы вниз ачабыз. Но пока что мынакей, пока что биздин астыңкы уровень поддержкабызга ретест кылганы түшүп кетти да. Так, 5 секунд. 4, 2, 1, 0 есть. Сделкабызды плюска жаптык. Дальше. Эми бул жакта биз ретесттен, астыңкы уровеньден биз покупка кылабыз. 2 опцион ачамын. 2 опцион покупка кылабыз. Анткени мынакей тренд бизде бул жакта восходящий. Мондай ситуациялар болгон. График көтөрүлүп келип, потихоньку көтөрүлүп келди, бул уровеньге келди, мынакей почти что келиптир да. Ну, кичине тийбей калыптыр эле, кайра түштү. Далее дагы бир скачок вверх болду. Биздин үстүнкү линиябызга келген жок. Бизде ретест болуп кетти, мынакей ретест. Кайра эле ушул линиябызга ретест болуп түштү. И бул жактан биз докупать этебиз. Дагы бир жолу покупкага. И мынакей точности отрисовка менен графигибиз биздин направлениябызга көтөрүлүп кетти да. Так, 3, 2, 1, 0 есть. Сделкабызды плюска жаптык. Так, кийинки валютная пара мат доллар OTC. 1 мүнөткө бул жакта биз снижение качабыз. Так, бир сделка сниженияга. Ситуация бул жакта кандай болуп атат? Мен байкашым боюнча бул жерде график мынакей астыда линиябыздан ушундай направленияда көтөрүлүп атат. Небольшой подъемдор. Мынакей. Далее бизде мынакей эң үстүнкү уровеньге келди. Мына линиябызга келди. И көрүп атканда деле биздин графигибиз күчүн жоготуп атат да. То есть бул жактагы движениялар резкий подъемдор болгон, ушул линиябызга чейин келген. И азыр болсо графигибиз мынакей кайра ушул линиябызга келди, үстүнкү сопротивлениябызга, и паденияга айланып атат. Көрдүрбү? И скорее всего бул жакта бизде астыңкы уровень линия трендабызга чейин падение болушу керек да. Вот ошондуктан сделкамды снижение ачтым. Так, 2 секунд, 1, 0 есть. Бул сделкабызды дагы плюска жаптык. Дагы бир жолу ачабыз. 1 мүнөткө пониженияга. Тренд выявлять эттик. Уровень сопротивлениядан бизде разворот болуп, дальше сниженияга айланып атат. До уровня поддержки, да. Ошондуктан бул жактан биз дагы бир жолу графиктин артынан эле сделкабызды пониженияга ача беребиз.
Так, мынакей бул жакта график бизде көтөрүлдү. Үстүрөк уровеньден дагы 3 опцион ачамын. 3 опцион пониженияга. Мынакей график кайрадан эле биздин үстүнкү уровеньибизге келди. Мынакей мурунку сопротивлениябызга ушул жака чейин көтөрүлдү. И азыр бул жактан дагы бир падение болуш керек да, небольшой коррекция болуш керек. Так, основной сделкабыз минутка жабылды. Но самое главное биздин могу 3 сделкабыз жабылыш керек да. Посмотрим, если бул жактан паденияга түшпөсө, падение болуп айланбаса, анда бул жакта дальнейший тренд восходящий болуп кетет да. Анда уже валютный параны алмаштырабыз. Так. 5, 3, 2, 1, 0 есть. Плюс. Балансыбызды уже 2932 долларга көтөрүп койдук. Дальше идем. Так, дальше. Валютная пара новозеландец, доллар OTC. Так, новозеландец OTC, да? Вот, жакшы ситуация. Сделкабызды 1 минутка ача берсек болот. Давайте 2 сделка ачабыз. Бул жакта бизде тренд аябай күчтүү болуп көтөрүлүп атыптыр. Мынакей күчтүү восходящий тренд болуп, мынакей бул уровеньден бери график уже көтөрүлүп баратканына уже приблизительно жарым саат болду окшойт да. Вот. И азыр самое время небольшой коррекции, да. Мынакей ушул небольшой коррекция болуш керек да. Эң үстүнкү уровеньден үстүнөн биз сделкабызды пониженияга ачабыз. Мынакей биринчи уровеньибиз бул жакта бар экен. Мынакей ушул уровеньибизге чейин түшүшүн күтөбүз да. Анткени бул жакта остановка болгондо мынакей подъем, остановка, пробитие, ретест и дальше график көтөрүлдү. И значит бул жакта бизде уровень бар экен. Ушул уровеньге чейин түшүш керек да. Так, биздин сделкабыз бир сделка плюс жабылды, бир сделка минус жабылып калыптыр. Ладно, дагы бир жолу ачабыз. Дагы бир жолу 3 сделка ачабыз. 3 сделка пониженияга. Ой, график көтөрүлүп кетти. Слишком быстрый темп. Резкий рывок менен график көтөрүлүп кетти да. Так. Анда эмесе, давайте биз башка валютный пара өтөлү. Бул жакта тренд бизде продолжение болуп, восходящий тренд болуп кетип атат үстүгө. Бул жакта биз уже үстүдөн ашканга смысл жок. Ошондуктан лучше башка валютный парадан ашкан жакшы да. Мынакей доллар, японская иена 1 мүнөткө 8 сделка ачамын. 8 сделка 20 доллардан покупка. Так. Ситуация бизде кайталанып атат. Ситуация кайталанып атат. Мурунку эле кайталанып аткан моменти бул жакта. Мынакей падение болуп келген. Далее астыңкы уровень поддержкабыз бар экен бул жакта. Мынакей уровень поддержкабыздан мурда келип туруп, бул жакта резкий подъем болуп кеткен үстүгө. Мынакей подъем болгон. Далее график кайра ушул уровеньибизге келди. Уровень поддержкабызга келип и дагы бир жолу резкий подъем болуш керек да. То есть ушундай кайталаныш керек график. Ошондуктан сделкабызды повышенияга ачабыз. Так, кайра небольшой коррекция в обратную сторону. И бул жактан дагы сделка повышенияга ачамын. Так. 8, 16, 7, 18 сделка ачамын. 18 сделка менен толугу менен перекрывать этебиз да ушуну. Кайра небольшой подъем болуп кетип аткан моментте, айткандагыдай эле мурункудай подъем болуп аткан моментте ушундай ситуация болот да. Кайра ретест болот. И дальше продолжить этет график үстүгө көтөрүлөт. Мынакей. Азыр вплоть до морики үстүнкү уровеньге чейин көтөрүлүш керек да, морики үстүнкү линиябызга чейин. Так, акыркы 5 секунд, 10 секунд и по очереди акыркы сделкабызды бардыгын плюска жаптык. Балансыбызды 3000 доллар 41
долларга чейин, $3041 чейин көтөрдүк да. Вот. Канал катталабыз, лайктан басабыз. По поводу сигналов күндү торговляга кошулуңуздар келсе, Telegram канал катталабыз. Ссылка комментариянын башында же болбосо описаниясында тапсаңыздар болот. Кийинки видеолордо көрүшөбүз. Баарыңыздарга ассаламу алейкум.